Көлмөгө эс алууга баргандар топтошкон жыландарга кезигишти. Манас эл аралык аэропортунун жанындагы көлмөдө эс алып жаткан тургундар топтошкон жыландарды табышты. Алардын айтымында, видео 2024-жылдын май айында тартылган. Биз көлмөгө эс алууга барганбыз. Ал атайын балык уулаган жер. Жыландар жерде жаткан линолеумдун ичинде экен. Кыймылдатсак эле, толтура жылан чыкты. Сууга кирип чыгып жүрө беришет экен. Суу жылан го десек, ага окшошпойт. Ошол жердеги аксакалдар суу жылан эмес экенин айтышты, дешет күбөлөр. Дейт, карагылачы, чагат, чакпайт деп болбойт, бирок чагат да смело. Природанын сезону азыр, этият болгула. Могунун ичи быжыраган жылан экен. Чоңдору качып кетти, короче, байке кирип кетти. Поплавок жок. Лелектен болосуздарбы? Пенопласт.